Ассалому алейкум, урматтуу биздин KG Кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Биз Ош авторыноктогу Спринтер катарга келип, туугандар, ушул эле 04 номерине катталган Дускат Спринтерден баштай элек, туугандар. Жалал Абад номерине катталган экен. Дускат. Кандай десең, ак түстө экен, жылы 96, 2,9 объем экен, 0773 62 00 30 номерине байланышсаңыздар болот, туугандар. Абалы жакшы, родной краска окшойт. Айнектерине эме наклейканы чаптап коюптур. Баллондору, дөңгөлөктөрү жакшы, туугандар. Мосттору да жакшы окшойт. Артын көрсөтөйүн, туугандар. Прицеп алсаңыздар болот. Маска кылып каттап иштесеңиздер болот. Жакшы экен, өтө жакшы. Ассалому алейкум, аке, кандай? Жакшыбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Машина баасы канча? Канча экен баасы? 650 деп атабыз. 650 боло турган жери канча болот? Айтты, базардагы. Жалал Абадтан келдиңизби? Мотор ходовой кандай? Жакшы. Жакшы. Болду. Мотор ходовой зыңк дейт, туугандар. Спринтер Дускат, туугандар. Көрүп алыңыздар. Кийинки Дускаттар өтөрөк. Дагы бир 04 номерине каттаган дагы бир Спринтер Дускат, туугандар. Ээсинен телефон номерин алайык, туугандар. Жылы 2000, 2,9 объемда, 8 10 расход, 750 миң сом суралып тур, туугандар. 750 миң сом дейт. Мына. Дөңгөлөктөр жакшы экен, зимний, өзүнүн зимний баллондорун экен. Көрүңүздөр да. Азырынча чириген жерин көргөн жокмун. Буга деле прицеп болсо болот экен, туугандар. Көрүңүздөр да. Жакшы. Ассалому алейкум. Ака, кандай? Ден соолугуңуз жакшыбы? Баасы канча болду? 750 деп атам, кам бар. 750, э? Мотор ходовой жакшыбы, ака? Родной краска? Ходовой жакшы, родной краска. Жакшы. Мосттору полный иштейт. Жакшы. Звук чыкпайт, жакшы. Мынакей, туугандар. Звук чыкпайт дейт. Жакшы. Биз кийинки дагы Дускаттарга өтөрөйүк, туугандар. Да, пассажирный Дускат бар экен. Дельфин. Так, туугандар, өзгөн кара кылжага каттаган Дельфин экен. Жылы 2008, 2,9 объемда, расход 10 экен. 12 миң доллар сурап. 73 менен 04 50 69 номерине карасаңыздар болот. Сизде могу боло турган жери канча болот? Кандайсыз? Боло турган жериби? Кандайсыз? Сиздер? Боло турган 9. 9 миң доллар, а? Жакшы. А, 9 миң, а? Жакшы. 9 миң сом дейт боло турган жери. Дельфин. Кара кылжа каттамында жүргөн. Ички салон көрсөтөйүк, туугандар. Кызыл чехолдор каттап койгон экен, үстүлөрүн жасап, баарын иретке келтирип коюптур, туугандар. Өтө жакшы. Биз кийинки Дускаттарга өтөрөйүк, туугандар. Так, туугандар. Дагы бир Дускат, туугандар, кызыл түстө экен, алдына туманниктерди коюп жасап койгон чагы. Жалал Абад номерине катталган экен. Жылы 2000 дейт. 2,9 объемда, дизель экен. 71 менен 100 140 номерине карасаңыздар болот. 8500 доллар сурап атыптыр. Жакшы. Өтө жакшы. Ички салонду көрүп коюңуздар. Ички салон таза, койптерин каптап, жакшы кылып койгон чагы. Кызыл түстөр, родной краска окшойт, туугандар. Зимний баллондору жакшы. Артынан көрсөңүздөр жакшы экен. Эси жок экен, ошого сурай албай калдым. Кийинки дагы бир Дускатка өтөк. Ошол эле номерине катталган экен, 211 C деген. Жакшы. 2003, көрүнбөй, объему 2,7 окшойт, туугандар. 79 менен 99 67 67 номерине кайрылсаңыздар болот. Зимний баллондо экен. Жакшы. Дускат. Багажниги бар экен, грузопассажирный экен. Эшиги жабык, тилекке каршы. Көрсөтүп коеюн. Грузопассажирный экен, туугандар. Немени коюп коюптур. Лестницаны коюп коюптур. Ушунун жанында эле дагы бир Дускат турат, туугандар. Пассажирный экен. Жылы 2002, 2.2 объемда экен, 413 cc экен, туугандар. Цена 600 000 сом дейт. 0702 96 87 00 номерине байлансаңыздар болот. Азыр аяр 04 Жалал Абад номерине катталган экен. Эшик ачылып экен, эшиги жабык экен да, туугандар. Көбүнүн эшиги жок. Биз деле мынтип жамгырда таптабыз, туугандар. Көбү чайга кеткендер, билбейм айтор. Дагы бир короткий Спринтер Дельфин экен, туугандар, грузовой. Баткенский номерге катталган экен, жылы 2009, 2.2 объемда, 7-8 расход, механика экен. 0222 05 15 62 номерине кайрылсаңыздар болот. Эшиги ачык, а эшиги ачык. Зимний баллондо экен, темир дискасында. Кейжи калган азыр ака. Сиденьялар таза экен, туугандар. Народ подходим, народ, своя говорят, хороший Спринтер продается. Ана туугандар. Все нормально. Эми сүйлөң, ака. Ассаламу алейкум. Жалпы жамаат. Кейжиби? Кейжи кабар. Келгиле, жигиттер, мына Спринтер. Таза. Ана. Подходим, народ, своя говорят. Спринтер агыла, агыла. Алганыңар күйбөйсүздөр. Канча дейсиз муну? Канча дейсиз? 7000 доллар деп атабыз. Ками бар базарда. 7000 доллар экен, ками бар экен, туугандар. Одна скат. Сүйлөшөбүз, сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз дейт, одна скат экен. Майка, туугандар. Ош эле номерине катталган экен. Так, туугандар. Жылы 2005, 2.2 объемда, 90 расход, 0530 45 02 номерине кайрылсаңыздар болот. О экен. Автономка печкалары бар. Липасы бар, мына сухой бар печкалары мына. Мына печкалар бар. Баары иштейт экен да? Баары иштейт. Спальный бар бул жакта. Мына жатат. Жакшы экен. Өтө жакшы. Каякта болот? Ошто эле болобу? Ошто эле болот. Боло турган жерин айтайын. Районунун тургундары. Мотор ходовой кандай? Моторлору жакшы баары. Жакшы. Ходовойлору жакшы баары. Жакшы экен анда. Ушу Бай. машина салып калат, просто үй алыш керек эле, пул жетпей атат, акча. Срочно экен да? Срочно. Баасы келишим баада. 7000 доллар деп атабыз, сурайт. Сурайт, туугандар. Баасы келишим баада экен. Машина полный утеплять этилген, арт жактары, бул жактары. Эки печкасы бар, мына вибасы бар. Жасай турган жери жок экен да анда. Жасай турган жери эми кемчиликтери бар, жок эмес. Мына эми мисалы бир дворникти алмаштырып койсо эле болду. Эми кемчилиги болот О, онун. майда чүйдө да о. Майлы, ишти кыла бериң, э? Майли, Алла ыраазы болсун. Болду экен. Кандай кечиде чыгабыз? Кейжи кабар. Кечи кабар. Салам, общий. Жана эси жок эле. Эси келди, туугандар. Биз арткы салондон баштай берейик. Мындай пенопласты менен кылып коюптур. Жакшы. Так. Грузовой, көрүңүздөр. Бар жагын жакшына кылып жасап койгон, туугандар. Немеси бар экен, кондиционер бар экен. Кондиционер бар экен. Жакшы. Шеф, баасы канча? 600 миң сом деп атам, 2.2. 2.2 объем. Багаж бар, эки скат. Зима, лето резина. Кондиционер бар экен да? Бар, ооба. Жакшы. Холодильниги бар. Ичин жасап алса иштейт. Болду экен. Мотор ходовой кандай? Жакшы. Жакшы, а? 2.2 болгон абий. Каякта жүргөн? Өзүм айдап жүрөмүн. Өзүңүз эле, а? Жүк ташма? Жакшы. Иштерин жасагам. Аркасын тарттык, ичин тартып алайык. Так. Магнитофон, колонкалар иштейт экен, а? Иштейт. Жакшы. Мынакей, тууган. Колонка бар. Только алып эле миниш керек экен, туугандар. Көрдүңүздөр да. Даяр. Майли экен, ишти кыла бериң. Дагы бир Спринтер Дельфин, 2007 жылы чыгарылган, 2.2 объемдо, 9 расход. 77 менен 53 53 92 номерине байлансаңыздар болот. Төрт дөңгөлөгү тең жаңы экен, туугандар. Оштун эле номерине катталган Спринтер Дельфин. Пассажирный. Так, ички салонго өтсөк, туугандар. Атайын кыргыздын оймо чиймесинен чехол жасап салдырган экен. Үстүлөрүн көрүңүздөрчү, атайын өтө жасаптыр, өтө. Көрдүңүздөр да. Мен сиздерге азыр баасын айтам. Мотор ходовой кандай иши? Ходовой жасап койдум. Жасап койдуңуз, жакшы болуп калыптыр да мында. Баасын канча боло турган жери? 10,5га берген. Доллар, а? 10,5 миң долларга берер экен маке, туугандар. Майли, ака, ишиңизге ийгилик, а? Майли. Эми качан чыгат бул? 1-2 саатта. Дагы бир 08 регионуна катталган дагы бир двускат Спринтер. Азыр жана акадан суранып калды, жок дебей тарттым. Негизи двускат тартып жүргөн болчумун. Жылы 98, 2.9 объемду. ТД экен, туугандар. 0500 43 66 69 номерине байланышсаңыздар болот. Сиздер, ака, баасы канча? 550. 550 000, а? Мотор, ходовой кандай? Жакшы эле баары. Баары жакшы дейт. Боло турган жери канча болот? 530. 530. Машина каякта болот? Аксыда болот. Машина Аксыда болот экен, туугандар. Көрдүңүздөр да, Тускар. Так, ички салон болсо. Ички салон жакшы экен, туугандар. Грузо пассажир экен, туугандар. Өтө жакшы. Так. Мосттору, ходовойлордо косяк жок бекен? Косяк жок экен, туугандар. Москвага каттап жүргөн. Москвага каттап жүргөн экен. Артынан көрүңүздөр. Ачылса керек экен, а? Мына, туугандар, грузо пассажир экен. Сиздер деле Москва, Бишкек каттасаңыздар болот. Сиздерге таяр кылып жасап койгон экен. Мынакей, көрүңүздөр. Майли, ака, ишти кыла бериң, а? Кежи кабар, ака. Дагы бир Спринтер Дускат, грузо пассажир экен. 04 номерине катталыптыр. Так, туугандар. Жылы 2004, 2.9 объем. ТД экен, туугандар. 0704 01 99 89 номерине карасаңыздар болот. Азыр баасын ээсинен сурап берем, туугандар. Ассалому алейкум. Шеф, кандайсыз? Ден соолугуң жакшы? Машинанын баасы канча болду? 700 атабыз. 700 000, а? Жакшы, боло турган жери канча болот? Боло турган жери. Мотор, ходовой зыңк да, а? Зыңк. Каякта каттап жүргөн бул? Былтыр августтан бери Россияга төрт жолу барып келди. Төрт жолу эле, а? Жакшы. Ошто эле болот да азыр, а? Азыркы учурда. Жалал Абадта. Жалал Абадта болот экен, туугандар. Жалал Абадта болот экен, а? Көрүңүздөр да. Жакшы, туугандар. Кийинки двускаттарга өтөйүк. 2.9. 2.9 объем, а? Жакшы. CD мотор экен, туугандар. Дагы бир күмүш түстөгү двускат. Атайын өзүнүн мындай эшиги бар экен, баягы автобустарда көрө турган эшиктер бул жерде турбайбы? Багажникте койдуруп тур, туугандар. Ичине баштайбыз. Так. Бисмиллахиррахманиррахим. Мынакей, туугандар, ички салон. Ойбой. Азыр эле агың келет го муну көрүп. Мындан караңыздар, печка, кондиционер полный жасатып тур. Өтө сонун кылып жасатып тур. Так. Анахтары бар, жазбай. Сизденби? Сизденби? Баасы канча? 750. 750 000 сом сурап тур, туугандар. Так. 2003, 2.7 объем деген, туугандар. 10-12 расход, 9500 долларга сурап тур. 0551 22 80 80 номерине каңсаңдар болот. Өтө жакшы, туугандар. Так. Биз кийинки двускаттарга өтөйүк, туугандар. Дагы бир двускат көк түстөгү, Оштун эле регионуна катталып тур. Зимний баллондор экен өзүнүн жакшы. Ата мында крючокторду илип коюп тур, палаткаларды жаксаңыздар болот. Грузовой пассажир экен, туугандар. Эшиги жабык, тилекке каршы. Бунун номер кагазы деле жок экен да. Мейли, туугандар, кете берели. Так, дагы бир двускат, туугандар, 08 регионуна катталган экен. Жылы 97, 2.3 объемду, 2.9 объемду экен, 0709 448 023 номерине катталган. Жазсаңыздар болот, же чалсаңыздар болот. Эшиги ачык экен, жакшы. Ички салонду көрсөтсөк. Ички салондо эле жакшы экен, туугандар. Зимний баллон экен, өтө жакшы. Так, двускаттар көрсөтүп атабыз, двускаттар менен жүрөбүз, туугандар. Так, бизден алыспай туруңуздар, туугандар. Так. Так, туугандар, мына Форд экен, туугандар. Муну да тартып коеюн. Бул деле двускат экен. Так. Ош деле регионуна катталган экен. Эвако деген, Ивако экен. Жылы 2010, 3 объемда экен. Дизель экен, 9 10 расход, 0222 75 84 номерине байланышсаңыздар болот. Бул деле Спринтер кылган ишти бул деле кылат. Эшиги жабык экен да. Мына кете береличи. Дагы бир двускат, туугандар, Оштун номерине эле катталган. Ж 96, 2,9 объемдо экен, 90 расход. Алмашуу жолдору бар экен. 0554 08 28 00гө чалсаңыздар болот. Ассалому алейкум, ака, кандай, денсаулык жакшыбы? Баасы канча? 500. 500 000. Боло турган жеричи? Мотор ходовой зыңк, а? Жакшы, ички салон көрсөтүп чыксаң. Мотор ходовой зыңк дейт, туугандар. Кичине урулган жери бар экен. Так, ички салонду көрүңүздөр да. Жакшы, өтө жакшы. Азыр кимдер бай? Азыр спринтер айдагандар бай, туугандар. Сиздер деле спринтер алып байысаңыздар болот го. Буну караңыздар, эгиздигини. Дельфин, дөңгөлөктөрү эле чоң чоң экен. Ички салонго кирип кетсек. Так, ички салон жасап коюптур, туугандар. Буну менен деле жүк ташысаңыздар болот. Ички салонун ачсак. Ассалому алейкум, ака, кандай, ден соолук жакшы? Баасы канча болду? 950 000 сом. Мотор ходовой жакшы, 2,7. Ош деле болот, а? Жакшы. Телефон номериңиз жок экен, айтып коесузбу? Наркы спринтерде, а? Так, кийинки спринтердин номерин турат дейт, туугандар. Ушулда экен. Буну тартып коелу эми. Кана, 0778 53 60, канча экен, 62 02 номерине байланышасыздар, туугандар. Жакшы, туугандар, дагы бир ала түсү двускат экен, туугандар. Кана, чириген жерлери бар экен, прицеп уланат, туугандар. Баткенский номерге катталган двускат машина жүрүп турат. Так, жок, бул башка экен да. Бунун деле маалымат берүүчү кагазы жок экен, ошондуктан кийинкилерине өтө берсек. Так, дагы бир жүрүп турган двускат спринтер, Оштун номерине катталган экен. Жылы 96, 2,9 объемдо, 8500 доллар, 810 расход. Ээсиге байланып жасаңыздар болот, туугандар. Зимний баллондор экен, баллондорду салып чыкыйтып коюп, туугандар. Муну караңыздар, өтө зор. Прицеп уланса болот экен. Жакшы, машина таза эле экен, таза, өтө таза. Ассалому алейкум, ака, кандайсыздар, жакшыбы, жакшымы? Иштериңиздер болуп. Машина баасы канча болду? Машина баасы канча болду? 600гө бербедим. Бербедиңиздерби? Чагыңыздар канча боло турган жери? Көп да. Көп, а? Жакшы, ака, ишиңиздерге ийгилик. Телевизордон. Ютубтан чыгат, ака, Кейжи кабардан, кыргызча. Сен чыгарчы бир ноокаттыктарды я мен өмүр. Кең сүйлөң, ака, мында. Мен сатып атам да, Орозбекини алдым. Жакшы, ака, бүгүн Кейжи кабардан чыгасыздар, ака. Кудай кааласа. Кудай кааласа. Так, туугандар. Тартып тура берсиңиз, кийинкилер өтөйүк. Дагы бир Дельфин двускат. Баткенский номерге катталган экен. 2007, 2,2 объемдо, 9 расход, 0507 06 05 65 номерине катталсаңыздар, жазсаңыздар болот, туугандар. Зимний баллондордо экен. Дельфин. Эшиги ачык. Сизден баба, баасы канча болду мунун? 16 деп турабыз, эми кичине түшөбүз да. Кичине түшүп бересиздер, э? Мотор ходовой зыңк болсо керек, э? Ходовой зыңк. Машина таза экен. Урулган жерлери жок, а? Жок, урулган жерлери жок. Родной краска. Родной краска. Родной краска дейт, урулган жерлери жок экен, туугандар. Бирок бул родной эмес, кечээ кылдырдым, бирок мана кичине мына бак болуп калган жерди кылдырдым. О, болот, ака. Машина ургуда болот, ака. Машинада болот. Жакшы, ака. Боло турган жерин айтың, аба, энди. Боло турган 15да. 15 000 доллар. Жакшы, ака, ишиңизге ийгилик анда. Мына двускат тартып коелук. Так, туугандар, багажниги бар экен, лестницасы бар экен. Эшиги жабык. Так, туугандар. Көрүңүздөр да. Жылы 2005, 2,9 объем, 10 расход экен, 0557 47 56 56 номерине жазсаңыздар болот. Көрүңүздөр да, жакшы. Дагы бир Дельфин, туугандар. 2009, 2,2 объемда, 850 000 сом сурасыптыр. Чеф, баасы болушу канча болот энди? 830 болот. 830. Мотор ходовой зыңк, а? Мотор ходовой зыңк дейт, туугандар. Андай өзүндөй пультовой менен иштейт экен, туугандар. Пульт менен жабылып, кайра ачылып иштей берет экен. Эшигиңиздерге өтө удобный болот. Өтө жакшы. Сиденьялары да бар. Кандай? Калган сиденьялары. Калган сиденьясы да бар экен, туугандар. Мына деле көрсөтүп коебуз ака. Так. Жакшы. Ички салондору жакшы экен, туугандар. Алты скупка экен, туугандар. Алтыга чейин бара берет экен. Жакшы. Зимний баллон экен өзүнүн. Мынакей, туугандар. Майли, ака, ишиңиздерге ийгилик. Дагы бир орус номерине катталган Спринтер бар экен, жылы 2006, 2,2 объемда, 90 расход, 0550 60 10 39 номерине байланышсаңыздар болот. Зимний баллон экен. Артыда пассажирный экен. Мен айланып келсемчи, ичини көрсөтүп, сиздерге көрсөтсөм жакшы болот. Так, туугандар. Артыны көрүңүздөр. Кичинекей жери бар экен. Опа. Шеф, ассалому алейкум, кандай? Ден соолугуңуз жакшыбы? Машинаны алып чыктыңыз. Канча сиденье экен бул? Көп көрүнөт го. 19 сиденье болот өзү. 19, а? Жакшы. Мыналар коюп коюпсуз, а? Каттан кат. Заводской бар. А, бул заводскойбу? Заводской сиденьелер бар жок, заводской. Баары заводской экен да. Баасы канча болот эми? Баасын айт. Баасы 650. 650 миң. Мотор ходовой кандай? Мотор ходовой жакшы. Жакшы, ака. Ишиңизге ийгилик, а? Майли. Ишти кылып. Көрдүңүздөр, туугандар. Кийинкилерине өтсөк, дагы бир двускат бар экен, туугандар. Спойлер, айнек эмес, коюп койду. Жылы 2007, 10 11 расход, эсиге чалсаңыздар болот. Чотам эси жок. Пассажирный экен, эшиги деле жабык экен. Дагы бир ош номерине катталган, дагы бир двускат, туугандар, грузов пассажирный экен. Жакшы. Жылы 98, 2,9 объемда, 10 12 расход, 0777 62 62 69. Кайрылсаңыздар болот, туугандар. Өтө жакшы. Ээсинен баасын сурайык эми, туугандар. Биягын келтирип коелук. Ассалому алейкум, аба, кандай? Ден соолугуңуз жакшыбы? Кузов экен да, ооба. Баасы канча бунун? 750. Мотор ходовой зыңк бар. Зыңк дейт мотор ходовой. Баары жакшы дейт. Баары жакшы дейт, туугандар. Төкө алып эле минише эле керек экен. Дагы бир Мерседес двускат, туугандар. Оштун номерине катталган экен. Буну тартпадым болуш керек, туугандар. 2002, 2,7 объем, 8,9 расход экен. 0225 04 05 85 номерине байланышсаңыздар болот. Зимний баллон экен, туугандар. Так. Мерседес.